Gün akşı bolsun, siz jañalıklarga karaysız. Bu saatka kabartmalkanın jaşoonda bolgan bir kaumagan alışple. Bugün sizni men Jeñur Arzalan Mariyam çağırayetemi. Быйыл кабартмалкардан 200 бля 40 адам машукатлы форумга катышырыктыла. Анын үстүндөн Республика Насламын информация органы жанында министерствосунда билдирген деле. Лагерь быйыл кезүүгө өтөрүктү 11 августтан башланып 25 кедер бардырылыкты. Көп проектле мында биринчи кере көргүзүлүп, зыбла грантлага тиешле болуп, бүгүлүктө жашоодо бардырылды. Бу күлөдөн чыкты помоги собраться в школу деген атбы жанында урлук акция өтөдү. Аны курагалла да озган жыл Битүү Кавказ форумунда кыткан акчага бардырады бу ишти. Проектны авторы Казихан Кушбуков кесин башлымчылыгына Начикте жашаганда бир кавым жылдан бери тарих катышкаларына акча иштеги жүрөктөрү ачык болгонун үстүндөн да кубанып айтады. Адамласа билеге китапла, үз кийимле школга керек башка затларды келтирди. 3 жылдан бери 100 аслам сабиге себеплик этилгенди. Шаһар властылар биринчи жыл окууна акцияга кошулурга сүйгөнлөрүн билдирген эле. Бу саатта Начикте болушлук жыярга шаһар администрацияда кабартмалкар Кырал университетте сабиим жаштуу чыгармачылык арада пунктла işleydiler. Bu iş yangı bolmağalıqqa proyektge akça berge onu etilgen edi. 200 000 son bağası grant kurau em transport işlege hayırlanadı. Bu yıl proyektin çeklerinde şkola internatladan birine de boluşluk berilikti. Bu saatte jerçelik bölümde orun alan kıstau işlegen zamanları da terlikne oradıla, türlü bitimlen jeyip jarıştıradıla. Mal işle hazırlaydıla. Şıt jem atılı mülküteb, juaplı kezüge tıngıl hazırlanan dılanı sebeple malçılıkta, jerçelikte de iş kuralı oludu. Bekbaşı mal kışladu kezü jarsızmaz çamurdur kuraudu deyidle bu saatte. Сүрүчү кесе жоопту малланы атлары була тааныйды. Ишин малланы да бек сүйөдү дейдиле мүлкүнүн башчылары сыналуу сүрүчү Руслан Аркасовну үсүндөн айта. Көпле ийнеклени күткөн бу жумуштун адыла ул алай түйүлдү дейди ул кесүө ишини үсүндөн. Малга калай болсаң да ол да саңа кесиңче болады дейди. Малчылык чеже мүлктө аман айнымайды. 800ге жуук туар мал атла койла ичкеле да барламында. 2012 жылда чегемле эл мүлкчүлө 7000ден аслам центнер сүт жараштыргандыла. Бу буга чыкланууга багып сатар умутлуудула. Мүлкүн өтөматасы Артур Шаваев бүгүлүктө бу галадан файда түшүрө алмайбыз. Этини берир жер тапмайбыз дейди. Иш бу сааттан эсе көпке да куралуулуу тамамланырга болукту. Сүтлөйүп көтөлүнгөн хакны учузулугу производство айнарына тыйгыч болады дейдиле. Бүгүлүктө мүлк 1000ден аслам гектар жерине аренда халда хайрланады. Малла отларча жерлери да барды. Бундар түксө бана мүлкүн өктөгүнлүгү эле. Мал ашка деп эстиредиле бу аламат тирликни. Предприятия дахши умутла алдадыла 50 миллион сом багасы продукция чыгарып, иш хакына орта үчөнүн 20 000 жеттерге керегини үстүндөн да айтадыла мында. Март айдан бери интернетте Россия 10 атлы эришүү бардырылады. Конкурстун биринчи кезүүндө Кыралны округларындан табигат эм курулушчуланы кол усталыклар да ишленген эскермелен сайлагандыла. Хар округтан алчылан тизмесин куралгандан соң ала барды экинчи кезүүгө катышадыла саатта. Биз нөхтөмлигибиз Европаны бек бийик тау, миңи тау экинчи кезүүдө 6-30 эскермен санында келип турганды. Бу күлөдө ожарсууга миңи тау 41 жерге түшкөндү. Экинчи кезүүдө хорламга жетер үчүн миңи тауга 30 алчынын тизмесинде калырга керекти. Хар авазда бек маганалы да ан хорламга жеттирер үчүн. Финалга чыгып анда сайлоодон өтсө миңи тау Москва тиресинде ишленерлик ландшафт паркта орнотулган объектлер санына керликти. Ола биздин республикабыз биттеу дүйнөгө белгиле болоруна бизге солурга келиге сүйгөлөн саны өсөргине да себеплик этерикти. Алайда да 10rasha.ru интернет бетке кирип, миңи тау үчүн авазыгызны берип, кол көтүрүүгө катышырга не да 1880 номерге 34 деп жазып смс ашырып, ол ишке катышырууңуз барды. 1880 номерге жиберилген смс-нын багасы 4 сомдон көп түйүлдү. Биздин телеразия компания миңи тау үчүн кол көтүрүүгө чакырып өттү. Байрам күн 9 августта Абхазия майданында флешмоб өтүрүлүктү. Биздин караучуларыбызны Абхазия майданында Россия 10 атлы конкурса миңи тау үчүн кол көтүрүүгө чакырууга жоролоп өтөрүк акцияга катышырга аслам адам жыйылган жерде авазыгызды берип, миңи тауну тизмеде алчылан санына кошар умутка кошулурга да чакырабыз. Заманыгызны хайырлык, зауккууда өттүрүүгө оңгоз болуктуу анда.
Bizning телерадио компаниябызнын башлямчылыгын республиканын башчысына администрациясында да кабыл көргөндөлө. Биригип, Миңгетау конкурсунун тизмесин башына чыгарга аныбылуу, аны Москва терисиндеги ландшафт паркка түшөрүнө да себептер оңгоз бардым. Байрам күн 9 августта Абхазия майданында иңерликте 18 саатта голосуем за Эльбрус атлы акцияга катышырга чакырабыз. Республиканын жаш спортчуларынын жетишмелери менен байланыштуу билдирүү. Пенза шаарында бокстан жаш төлөө арасында бардырылган эрешүүлөрү кесине ауырлук категориясында Түмөнлөнү Биберт алтын майдал алганды. Бөзүлөн Харуна 3-чү жерге тийишли болганды. Биздин берүүбүзгө бөлүнгөн заман бошалады, акча күлү болуңуз. Бу саатта күнү халы, тамбалак күнү жаңылыктар болуп 11 саат 40 минутта саклайма. Бүгүн кабартымалкарда күн булутлуу болочула турлукту зоос краюнда күндүз 25 градус белгиленеди. Миңгетау тересинде 11, Тырнаузда 14. Баксан чеген аркылы шаарларда 26 градус. Прохладно Эммай районунда да алай. Терк Эмлескен районунда күндүз 25 градус белгиленеди. Кашкатауда 22. Начикте да күндүз 25 градус деп билдирилет күндүк халына караучулар.